Имам Газали айтат, бир адамдар айтат: «Дуба тагдырды кайтара турганда тагдырдын эмне кереги бар?» — дейт. «Эгер дуба тагдырды өзгөртпөсө, анда дубанын эмне кереги бар?» — дейт. «Андай эмес, — дейт. — Адамдарга калкан көтөргөн эч ким тыйган эмес, — дейт. — Ажан жесе өлөсүң, бирок калкан менен сактанасың, — дейт. Дары ичкен, мисалы үчүн, ден соолук караган. Ниса сүрөсүнүн 102-аятында келет: «Согуш учурунда этиетиги карманылсын жана куралдарды алышсын», — деп атат да. Болбосо Кудай Таалам куралын кармасын, этиет шартын көрсүн деп айтпайт эле, дейт, урматтуу бир тууган. Анткени якын деп коюп туруп, якын болуш керек, бирок себептерин карманыш керек. Себептер бизге милдеттүү болот. «Себептерин карман», — деди, «дубаны кыл», — деди, «жакшылыгын кыл», — деди. Ошону үмүт үзбөш кыла беришибиз керекпиз. Анда тагдырдын кандай пайдасы бар десе, тагдыр, урматтуу бир тууганым, бул өтүп кеткен ишке сен кыжаалат болбогунуң, экинчисинен, Кудайдын илиминин чексиз тереңдигин, баардыгын сөзсүз түрдө биле тургандыгынан кабар берип, Кудайдын улуктугун сенин жүрөгүңө жеткирүү деген маани келип чыгат.